көңілімізге жараша көтеріп бір-бірімізді. Негізі мемлекеттік система осында екен. Шатырған, тартшатырған жер ұшыл жер. Siz niye deyip geldiniz hocam? Bilmiyorum, az görüyoruz ki, gireyiz bu hazır. Niye deyip çakırıştı sizde? Görüyoruz bu hazır, niye gidin? Aykul orada gün. Ne? Görüyoruz. Kaysa ile cekha gelgeniz için önüm ama dalgan yok bu. Gelirdi. Ya. Niye bulgun ne? İşara bilmeyle geldiniz mi? Gülde Türkçü. Gülde Türkçü hükümet biz. Ушул жогорку кеңештин депутаттары президентибиздин саясатын колдоп берип атышат. Ошондуктан биздин бюджетибиз да көбөйүп атат. Бардыгы жакшы, и бардыгы жакшы, мындан да өтө сонун болот. Жөн эле каникулга узатып ошондо. Кыргыз депутаттарды. Депутаттар. Жок, бакса коомдук ишмерлерди сизди эмне деп чакырышты? Саламатсызбы? Жанарбай экен, кандайсыз? Жакшы. Эми сиздин сурайында деле бир эки суроо. Бияқта эмне болот азыр? Бияқта чай болот, коллегалар менен чай ичебиз. Уюштуруучу ушу депутаттар, спикер жылда эле чай берет бизге. Бирок өкмөт мүчөлөрү да келет деди. Эч кандай кылмыш көргөн жок, каласа айтып отуруп кетти. Кириңизбей жатпай. Биз чабык бир жыл иштедик да чок. Ошол чок иштегениңиз үчүн деп чай ичип кеттиңиздер деп турам. Биз чакырган жерге сөзсүз барабыз, чакырбаган жерге барбайбыз да. Эми вечер. Эмне болгон вечер? Классташтар жолугушуп атабыз. Кыздар мененчи. Эгерде эмне Акылбек Жапаров эмне үчүн чакырды сизди? Мен ошону жакшы эл каяка кетип атса мен да кетип баратам. Эмнеге чакырганын билбей эле келип атасыз ошондо? Азыр билем. Чыкканда мени күтүп туруңуз, мен сизге айтып берем. Сизге эмне деп айтышты эле негизи? Эмне болот деп бияқта? Приглашение депчи. Анан эмне экенин азыр чыкканда айтып берсем болот. Саламатсызбы, Марлен мырза? Поликлиника медиасы бир комментарий берип коюңузчу бизге. Комментарий берип коюңуз. Саламатсызбы. Поликлиника медиасы бизге комментарий берип коюңузчу, бул жакта азыр эмне болуп атат? Буякта. Сизди эмне деп чакырышты? Сизди эмне деп чакырышты? Жолугушуу. Эмне болгон жолугушуу экен? Акылбек Жапаров чайга чакырып Ибраим Саламатсызбы, поликлиника медиасы. Бул жакта азыр эмне болуп атат? Депутаттарды эмне деп чакырып атышат? Я вам перезвоню сейчас, секундочку. Менин билишимче биздин сессия аяктады да. Ошого өкмөт башчысы чакырган. Эмне болгон чай биякта азыр? Акылбек Жапаров эмне болгон чайга чакырды депутаттарды? Достук чайы деп атаса болот болуш керек. Сизге айтылган жокпу эмнеге чакыргандарын? Чакырышты, келби, конок болуп, анан көрөбүз го эми. Ну, кабинет министров чайга чакырышты. Ошо эмне болгон чай? Каникулга чыгышы менен биринчи сессиянын бүтүшү менен ошого арнап чакырып атыптыр. Дагы эмнелер айтылат экен бул жерде? Билбейм эмне, надо барып көрөм да. Сизди эмне деп чакырышты? Эмне болгон чайга чакырышты? Эмне чайга? Эмне болгон чай? Комментарий берип коесузбу бизге? Саламатсызбы, поликлиника медиасы бияка эмне болгон чайга чакырышты депутаттарды? Эми баарына билесиңер го, эмне болуп атат? Ошо эмне болгон чай бизге? Билбейм. Эмне болгон чайга чакырды?